Эгерде 6 айлык акысыз IT курсун окугуңуз келсе, анда бул видео сиз үчүн. Жылдыз академиясынын апрель айында башталчу жаңы программалоо курсуна биз өзүбүз беш жигердүү окуучуларды каржылап берүүнү чечтик. Эч кимдин колуна акча бербейбиз. Жылдыз академиясына акчаны төлөп, фамилия атыңарды беребиз, барып окууну баштай бересиңер. Бул биздин биринчи конкурсубуз. Конкурстун эрежелери жөп жөнөкөй, беш эле эреже бар. Биз силерди 100 адамды, 200 адамды follow кыл деп кыйнабайбыз. Ошол себептен беш эрежени так, туура, сапаттуу аткарсаңар, араңардан беш окуучуну тандап алабыз. Ошолор 6 ай акысыз IT курсун окуп, программист болушат. Конкурстун эрежелери кандай? Биринчи, KG USA жана Жылдыз Academy Инстаграм баракчасына жазылабыз. Экинчи, ушул видеонун ылдыйына комментарийге айтиде чогуу окугуңуз келген үч досуңузду белгилейсиз. Үчүнчү, ушул видеону өзүңүздүн баракчаңызга пост кылып, андан кийин стористен бөлүшүп, жарыялайсыз. Ал эми төртүнчү, Айдана Tech Talk YouTube каналына катталабыз. Бешинчи, Ютубтан ушул видеонун ылдыйына «Эмне үчүн IT окугуңуз келет?» деген суроого бир абзац жообуңузду жазасыз. Бул конкурс 10 күнгө созулат. Жылдыз Академинин кийинки программалоо курсу апрелдин башында башталат. Ошол учурда биз жеңүүчү беш окуучуну аныктайбыз. Курстун мөөнөтү 6 ай. 6 айдын ичинде программалоону үйрөнөсүңөр, андан кийин жумушка тапшырасыңар. Негизинен 6 айдын ичинде программист болуп жумушка кирүү бул азыр реалдуу нерсе. Ошого чамдайбыз, аракет кылабыз, мүмкүнчүлүктү колдонобуз. Эмне үчүн Жылдыз академиясын тандадык? Бизге Жылдыз академиясынын окуучуларды айтиге окутуп, жумушка киргизүүдө бир жылда жасаган жумушунун статистикасы жакты. Андан сырткары Кыргызстандын аймактарында компьютерлик сабаттуулукту кеңейтүү жаатта алып барган долбоорлору, акысыз долбоорлору жакты. Ошол себептен биз Жылдыз академиясын тандадык. Эми жеңүүчүлөрдү кантип аныктайбыз? Так 10 күндөн кийин Айдана Tech Talk YouTube каналыбыздагы ушул видеонун ылдыйына жазылган комментарийди карайбыз. «Эмне үчүн IT окугуңуз келет?» деген суроого жазылган комментарийлерге коюлган лайктарды санайбыз. Кимдин лайкы көп болсо, ошол беш окуучуну алып, ошолорго биз сертификат беребиз. Ошол сертификат аркылуу Жылдыз Академинин жаңы башталган программалоо курсуна барасыз. Аларда атыңыз жазылган болот. Биз баарын берип, аларга регистрация кылдырып коебуз. Андан кийин окууну баштайсыз. Калганы сиздин колуңузда. Жогоруда айтылган беш эрежени видеонун ылдыйына тиркеп коем. Ар бир эрежени так, сапаттуу аткарабыз, ошондо гана конкурска катышкан болобуз. Дагы айта кетчү нерсе, бул конкурс башталышы. Эгерде жыйынтык жакшы болсо, жемиштүү болсо, биз дагы башка конкурстарды ойлонуп көрөбүз. Балким, дагы келечекте чогуу конкурстарды уюштурабыз. Достор, чамдайбыз. Инстаграмдан личкадан жазбайбыз, «Бир место берип коюңуз, мага эле берип коюңуз» деп жазбайбыз. Баарыбыз элдин алдында комментарийге жазып, ачык айкын ортодо жеңүүчүлөрдү өзүбүз тандайбыз.